Калыс ордунан, жери 6 сотук болгон ушул үй сатылат. Жакын жерде мектеп, бала бакча, ФАП, маркет, баары бар экен. Болгондо түзмө түз ээси менен байланышасыздар. Жакшы жер, туугандар, толтура автобус машиналар жакын эле жерден жүрөт. Бул жагынан Дордой базарына эле бат эле барсаңыздар болот, туугандар. Видеону жогото албай десеңиздер, аягына чейин көрүп, лайктан баса кетиңиздер. Сатылуучу үй Калыс Ордодо жайгашкан. Сиздер баруу үчүн, туугандар, Объездной жана Калыс Ордонун негизги көчөсүнүн кесилишинен кирип барасыздар. Негизги көчө менен бара берсеңиздер эле, Билал Фуд деген кафе, фастфуд. Оң жагында Калыс Ордо деген дүкөн, ошону өтүп эле оңго кирсеңиздер, үйүбүз жайгашкан. Анан бул жерден жүргөн көп эле автобустар бар. Бир аз чыгышка жүрсөңүздөр, Дордой базарына карап эле барсаңыздар болот. Бир аз батышка жүрсөңүздөр, мынакей, могу жерде Молодая гвардия менен кесилишкен жери, түз чыксаңыздар, Молодая гвардияга чыгып барасыздар. И жол деле, туугандар, караңыздар, объездной, азыр алты катарлуу чоң жол болуп жасалып аткан учуру. Туугандар, бул үйүбүздүн көчө тарабы, дарек Калыс Ордо 105-көчө, 44-даректе жайгашкан. Сиздер жанакы негизги көчө менен деле, могу жерден көчө менен кирип келсеңиздер болот же болбосо бул жакта жанакы маркет дүкөндөрдүн алдынан жакын эле кирип келсеңиздер болот. Кенен көчөлөр, мондай щебень, чагылдар төшөлгөн, электр энергиялары бар, суулар бар, прожекторлор орнотулган. Участкадагы, туугандар, 6 сотук экен. Чек арасы боюнча айтсак, мына бул жер батыш чек арасы, тетиги жер чыгыш чек арасы, туугандар. 6 сотук жерде бир чоң үй, плюс времянкасы бар. Жакын жерде мектеп, бала бакча, ФАП, мечит, автобустар, милиция бөлүмү, кыскасы, баары бар экен. Бишкек шаары, 1-Май районуна караштуу Калыс Ордо конушу. Короосуна киребиз, туугандар. Бул жерде узун туурасы 11ге 9 болгон үй. Стенасы мондай саман кирпичтен жасалган үй, туугандар. Жайында салкын, кышында жылуу дейт, туугандар. Азыр жай айы болуп калды, мына келсеңиздер, салкындыгын байкасаңыздар болот. Плюс төрүндө времянкасы жана кенен ушунча бош жери, туугандар. Чек аралары байкалып эле турат. Негизинен конуш Дордой базарына жакын жерде болуп калат. Каалаган киши могу төрүнө бир квартирный бизнес ала алсаңыздар деле, бул жерде ыңгайлуу, туугандар. Себеп автобустар дагы көп, шаардын бурч бурчуна бир үч төрт автобус, маршруткалар жүрөт. 11ге 9, могу кире беришин кошпогондо, могу жердичи, бул жерде котел жайгашыптыр. Киргенде кенен коридор, туугандар. Бул коридордон калган бөлмөлөргө өтүп кете алабыз. Оң тараптан тааныштырып баштайын. Бул жерде ушундай бир бөлмөсү, андан кийин дагы бир бөлмө жайгашкан. Анан бери карай кирсек, дагы бир ушундай бөлмө. Караңыздар, түштүк тараптан терезеси. Негизи стенадагы широкий кылып өзүбүз үчүн салган үйүбүз дейт, туугандар. Үйдүн бул түндүк тарабынан көрүнүшү. Бул жакта времянка жана кенен бош жер, сырткы ажаткана. Эң эле түндүк чек ара бул кошунага чейин болуп калат экен. Кызыл китеп, керек документтери полный бар, туугандар. Баасы болсо 82 000 доллар сурап атыптыр. Соодалашуу, сүйлөшүү болот дейт реалдуу клиенттер менен. Номери 0505 065 212, туугандар.